Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, кой сүйүүчүлөр! Кутмандуу күнүңүздөр менен! Сатыла турган эки баш кой бар, экөөсү тең төрт тиш койлор. Мына, көрдүңүздөрбү? Дагы эки баш жаш эркек козу, эки баш чоң кара козу кочкорлор бар. Кызыккандар болсо, көрүңүздөр, аягына чейин көрүп, байланышып караңыздар. Мына дагы төрт тиш, бул дагы төрт тиш койлор. Аркынысынын бою бир аз чоңураак, беркиниси мына чоңураак бооз. Мына, көрүп атасыздарбы? Куйруктары болсо, мынауку зеркальный ачык куйрук, тетигиники куйругу разрези менен. Эми тияка кирип кетти го. Булардын данныйларын азыр сурайбыз, туугандар, параметри, линиясы дегендей. Кандай болуп калат ошондо? Могул ландрастын линиясы, бул 80 ландра, 80 линиясы. 80 ландрас, а? Бунун бою 88, экисинин бою 87. Наркынын бою 88, мунун бою 87 дейт. Бул кочкор менен жүргөн акайт. Ооба, экөө тең боз. Наркысы эртерээк туйт, бунусу кичине 4 айда, 4 ай бар да буга тууганына. Наркысына бир 2 ай бар тууганына. Ал уже жакындап эле калыптыр, курсактары чоңоюп, аркынысы биринчи туут экен. Курсактары чыгып, омпоюп, бир аз кыймылдары да секиндеп калыптыр. Кийинирээк тууса керек. Наркысы Золотойдун Гималай деген баласынан боз. Золотойдун Гималай деген баласынан. Көрдүңүздөр, э, туугандар. Ата бойлорун дагы көрдүңүздөр. Кулактарын өлчөдүңүздөр, өлчөбөдүңүз? Кулактары беркисиники 20, наркыныкы 19. Таза. Мунуку 20, наркысыныкы 19 дейт, туугандар. Анан бааларын дагы азыр эми айтып кетели. Экөөгө бир баабы же өзүнчө өзүнчө баа? Экөөнүн бирдей эле сурайм. Канчадан? Экөөнүн 70 миңден кеми бар. 70 миңден дагы сүйлөшсөңүздөр болот дейт. Качак, мына көкүрөктөрүн көрсөтсөң. Аябай мыкты койдор булар. Маткалар, маткалар. Маткаларды да көрдүңүздөр. Мынау биринчи туут болот экен да, төрт тиш. Анан эме Бул беркинси тууган, козусу сатылып кетти кымбатка. А мынауунуку болсо, мына көчүк жактарынан, ичтеринен уже балким кышта, январда тууйбу, ушул айдын аягында тууйбу же февралга тууйбу, кыскасы, көрөсүздөр. Иштери чоңоюп калыптыр. Буюрса, тууйт ушу койлор болсо. Көрүңүздөр, кулактары бүтүн, куйруктары түшкөн эмес. Эттүү дагы эмес, арык дагы эмес, орто эттүү. Кыскасы, эч бир жеринде агы жок. Өзүңүздөр да көрүп турасыздар. Бул жерде дагы эки баш мондай сүттөн жаңы бөлүнгөн жаш козу кочкорлор бар. Кайсы линия дедиңиз? Золотойдун прямой баласынын балдары. Ошо түйү каяка барат, түйү? Золотой Абдулла Шариповдун. А, болду, болду, болду. Ай, Гималайдан кочкорлор эле бар. Ошонун балдары да. Жакында эле сатылып кетти атасы 300 миңге. Так, булардын атасы Золотойдун баласы, атасы ошо Абдулла Шариповдон чыккан деп, Золотойдун баласы бар. Ошо эки тишпи, төрт тишпи, кыскасы, ошонун биринчи козуларынан ошо кочкордун пробниктери. Көрүп турасыздар, жаш сүттөн бөлүнгөн. Буларды дагы алып кочкор кылып бакканга көрүңүздөр. Кийинки жылга. Канчадан коебуз булардын бааларын? 25 миңден. 25 миңден? 25 миңден сурап атат. Дагы сүйлөшүп көрөсүздөр ал жагын. Мынау кара кочкорлор, экөөсү тең быйылкы кочкорлор. Азыр булардын параметрлерин өлчөдү. Те аркадагын өлчөдү. Аркадагынын бою 85, кулагы 20. Мунунку 22 чыкты. Экөөнүн бою бирдей эле почти. Бул чоң. Бою Бою 87. 87. 85тин төгөрөгүндө экен. Мына экөө тең кара, куйруктары дагы разрези менен, коңколору чыккан, белдүү. А тегиниси болсо кулагы узун, куйругу кичирээк, компактныйраак, разрези бар экөөндө тең. Мунун дагы коңкосу чоң, кулагы 20, ушунуку 85 чыкты. Мунун куйругу бир аз чоңураак аныкынан. Мына, кыскасы, куйруктарын өзүңүздөр дагы жеринен көрдүңүздөр. Ушул экөөсү дагы сатылат. Мынун линиясы кайсы эле? Фердинанддын баласы. Граф экен анда бул дагы, э? Графтын линиясы, Фердинанддын прямой баласы. Фердинанд деп жаңы жерде эле же Достотук хутурда беле? Жаңы жерде. Нижний Чүйдө да. Нижний Чүйдө жанагы эки тиш 170 килограмм деп чыкты беле, э? Өзбектер 30 миллионго сурап атат. Бирок мунун атасы кызыл кочкор, э? Ооба. Энеси кара болгон экен да. Бул кайсы линия болуп калат? Бул графтын линиясы. Бул да граф, бирок башкадан, э? Бул башка атасы. Экөө аталары башка. Айырмасы жок. Кимиси сатылса, ошону сатам, бирөөсү калат да. Бирөөсү калат. Экөөнүн бирөөсү эле сатылат. Бирөөсү элеби? Ооба. Кайсынысын канча баага коебуз анда? Экөө тең 100 миңден, кайсынысы жакса, тандап алсын. Кемин кылып берем, сүйлөшөбүз. Мына бунусун 80ге бербей койдук, буну 75ке сураганда бербедим. Экөөнү, э? Муну 75ке, муну 80 кылган экен, берген эмесмин дейт. 100 миң деп атам, дагы сүйлөшөбүз дейт. Бирөөсү сатылса, бирөөнү кочкор кылып алып калам дейт. Өзүңүздөр байланышып көрүңүздөр. Ушул кочкорлор, туугандар. Мына сол жактагысы 6 айлык, бунусу 7 айлык. 6 айлык, 7 айлыктар дейт. Кулактары да кыркылган эмес, эч бир жеринде агы жок, көрүп турасыздар. Брак эмес, кочкор кылып көрүңүздөр. Кулак расположениялары да жакшы, вертолет эмес, үстүнө көтөрүлүп агып турат. Мына өзүңүздөр да жанынан көрүп турасыздар.